Бир нерсе болгондо элим жардам берчү эле, кары картаң кишилерге жардам берчү эле. Жетим балдарды көбү уялбай урат, көпкөндөр урат, жаман сөздөрдү угат, ачкадан эптеп турат, күнүмдүк оокатына көңүл бурат. Ата энелери ичип кетишсе, балдарын ойлошпой, жаман жашоодон качасыңар, жоптон түшкөнсүп тоодон, тарбия бере албай урасыңар короодон. Аля жок да, бала качат да, жашы чыгат да, элден айырмаланат да, ар кайсыл жакта жатат да, эптеп өзүн багат да, жашоо үчүн күрөш жашайт да. Жашоо ушуга түрттү да, келечегине түкүрдү да, четтегилер бетине күлдү да, биз барбаган жолго түштү да. Байманаптар, сизге силер кылдыңар, баарын буздуңар, кыргыз тууганыңарды унуттуңар, акчаны суудай соруп жуттуңар, элдин каргышын уктуңар, алдадыңар карапайым калкты, шатыратып уялбай айттыңар калпты. Ошентип кутулдуңар, чоң үйлөрдү салып кутурдуңар, союп семиз койду кылдыңар тойду, толду Кыргызстанда үй бүлө, нан суу дасторкондо кичинекей үйдө. Эмне болот эртеңки күндө? Жоголду го ыймандуулук, жеңил ишке баргандай урулук, көбөйдү го түлкүдөй куулук. Уруш болсо бөлүштүрбөй, четтен кечке карап, кечке карап, кечке карап. Бир нерсе болгондо элим жардам берчү эле, кары картаң кишилерге жардам берчү эле, үйү жок жетимдерге жардам бергиле. Бир нерсе болгондо элим жардам берчү эле. Кыргызстан кыйынчылыкка карабай өркүндөйбү, билинбей өсөбү? Элим жетим балдарга жардам берип, ушул саптарды түшүнүшөбү, кантип жашагандарын көрүшөбү же беттерин бүрүштүрөбү? Бир эле жолу жашайт адам, биринчи кадам жакшылык гана кылыш керек экен адам. Жамандык кылсаң, өзүң эле жаман. Акыл насаат сөздөр калган ата бабалардан, тилди алып болсоң ата апаңан. Мынакей жүрөт базарда кичинекей наристе, шашып турса эрте жөнөйт эшикке, барбай калды го мектепке, көңүл бурбайт эми китепке, билимсиз өсөт го, баргысы келет окуганга, баары кымбат күйөт да, күнүнө 20 сом тапса сүйүнөт го. Жумушсуздар калышып жайнады, жандары кайнады, ойлошобу тетиглер аларды? Камакта отурушат тыйын үчүн камалып, күндөр өтөт саналып, жөн жерден болот майып. Кыргызстан кичинекей, кенеде татынакай жерде, анан бири бирибизди жек көрүп бөлүндүк бай жана кедейге, кедейге. Бир нерсе болгондо элим жардам берчү эле, кары картаң кишилерге жардам берчү эле, үйү жок жетимдерге жардам бергиле. Бир нерсе болгондо элим жардам берчү эле. Бир нерсе болгондо элим жардам берчү эле, кары картаң кишилерге жардам берчү эле, үйү жок жетимдерге жардам бергиле. Бир нерсе болгондо элим жардам берчү эле.